Ассалому алейкум. Кудай силерди колдосун, кымбаттуу достор. Микрофондо программанын алып баруучулары Асылбек Бакиров, Кемелбек Жуманазаров, Гүлайым Жаманкулова. Көптөгөн радиочуларыбызга биздин үй бүлө турмушу жөнүндөгү берүүлөрүбүз абдан жагыптыр. Жана алар бул теманы улантууну өтүнүшкөн. Чынында эле үй бүлө турмушунун дүйнөсү көп жактуу. Аны бүтпөгөн тема деп айтсак да болот. Биз кубанычтуулук менен сиздердин сурооңуздарды канааттандырабыз. Менин үй бүлөм деген радио рубриканын алдында биз 15 программаны бириктирдик. Бүгүн бул рубриканын биринчи берүүсү. Берүүбүздүн экинчи бөлүгүндө биз кайрадан ыйык жазуунун барактарын ачып, ала жепе соорусу менен ооруган 10 кишини ыйса кантип айыктыргандыгы жөнүндө окуйбуз. Биз менен болгон бүгүнкү кеч сиздерге жагымдуу мүнөттөрдү тартуулайт го деп ишенебиз. Анда эмесе сиздердин назарыңыздарды менин үй бүлөм аттуу рубрикабызга бурабыз. Бүгүнкү берүүбүз жубайлардын бири-бирине шайкеш келишинин 6 мыйзам ченемдүүлүгү деген тема менен башталмакчы. Бактылуу, бири-бирине туура келген үй бүлө баланы туура тарбиялоонун негизи. Муну бардыгы туура деп эсептешет. Үй бүлө кантип бактылуу боло алат? Жубайлардын мамилелери кайсы мыйзамга баш ийет? Мындай мыйзам бар, алар жөтө. Үй бүлө мамилелерин түзүүчү бул мыйзам ченемдүүлүгү үй бүлөдө жагымдуу жагдайды түзүүгө, ар кандай чыр чатактан алыс болууга жана баланы туура тарбиялоого жөндөмдүү. Анда эмесе биринчи мыйзам ченемдүүлүгү. Биргелешүү. Бул үй бүлөнүн түзүлүшү. Бири-бирин мурда таптакыр тааныбаган эки адам жаңы үй бүлө курушат. Бул биринчи үй бүлөлүк кагылышуунун психологиялык өзгөчөлүгү эмнеде? Эмнеге кагылышуу деп сурайсыздар сиз? Иштин жайы психолог үчүн кагылышуу бул сөзсүз эле чыр чатакташуу дегендик эмес. Бул качан эки адам бири-бири менен мамилелешкенде көбүнчө бири-бирине карама-каршы көз карашта болгон учур. Үй бүлө курганда аял менен эркектин көз караштары туура келеби? Үстүртөдөн биз теңдикти көрөбүз. Ооба, бири-бирин сүйүп калып, эки адам бирге жашоону чечишет. Мына ушунда алардын көз карашы бирдей жана алардын ар биринин башынан өткөргөн турмуш тажрыйбасы бар. Ошондой болсо да үй бүлө куруунун башталышында эле пайда болгон айырмачылык бар. Эркектерде аялга жагынуучулук, жүрүш-турушу үйлөнүү тоюна чейин көбүрөөк байкалат. Анткени ал сүйгөн кызын өзүнө кызыктырып, ишенимге кириши керек. Аялдардын тескерисинче, анын баатырдыгы үйлөнүү тоюнан кийин башталат. Ал эң алгач эне болууга шарт түзүү менен байланыштуу. Жубайлар муну кааласа да, каалабаса да, үй бүлө куруунун башталышындагы көз караштын ар түрлүү болушу ушул мыйзам ченемдүүлүгү менен тыгыз байланыштуу. Экинчи мыйзам ченемдүүлүгү. Бири-бирин толуктап туруу. Жубалар көбүнчө алардын мүнөздөрү ар башка болуп, бири-бирине түшүнбөй жаткандыгына арызданышат. Кандай үй бүлөлөр туруктуураак болот? Бири-бирине окшош жубайларбы же мүнөздөрү бири-бирине таптакыр карама-каршы келген жубайларбы? Үй бүлөнү бекемдөөдө жубайлардын ар биринин өзүнчө өзгөчөлүктөрүн эске алуу эң маанилүү. Булар эл менен сүйлөшкөндү жакшы көрүшү же жалгыз жүргөндү жакшы көрүшү, шайыр же убайымчыл, баш ийдиргенди жакшы көргөн же баш ийүүчүлүккө жакын болушу жана башка ушул сыяктуулар. Булардын кайсынысы жакшы? Окшош болгондугубу же айырмачылыгыбы? Ыгы келишпеген үй бүлөлөрдө жубайлардын мүнөздөрүнүн айырмачылыгы эмес, бири-бирине окшош боло тургандыгын психологдор далилдешкен. Жубайлардын мүнөздөрү бири-бирине карама-каршы болгондо үй бүлө бекемирээк болот. Анткени алар бири-бирин толуктап турушат. Мисалы, жубайлардын бири бошураак болсо,
аны экинчисинин жыйынтыктуулугу толуктап турат. Муну текшерип көргүлө жана бири-бириңерди толуктагыла. Үчүнчү мыйзам ченемдүүлүк. Максаттар жана пландар. Үй бүлөдө жагымдуу жагдай болуш үчүн сөзсүз эле бири-бирине жагымдуу карап, бири-бирин сүйүп гана жөн болбостон, чогуу бир жакты кароого жөндөмдүү болуу керек экендигин психологдор айтышат. Үй бүлөнүн турмуштук максаттары карама каршы болбошу керек. Үй бүлөдөгү чыр-чатактын көбү жубайлардын пландары менен максаттарынын туура келбегендигинен болот. Үй бүлөдөгү мамилени сактап калыш үчүн бирөөсүнүн баш ийишке туура келет. Муну кантип жеңсе болот? Эң алды менен ар бир иштин натыйжасын карап көрүш керек. Эгерде анын натыйжасы маанилүү болсо, анда муну ким жакшыраак аткарат деген суроо туулат. Өзүңөрдүн планыңардан баш тартуудан коркпогула жана бири-бириңердин планыңарды аткарууга кубанычтуулук менен ишкердүүлүк менен катышкыла. Төртүнчү мыйзам ченемдүүлүк. Таанып билүү. Көбүнчө жубайлар бири-бири жөнүндө бардыгын, мүнөзүн, жүрүш-турушунун өзгөчөлүктөрүн жакшы билебиз деп ишендиришет. Бул ушундайбы? Жада калса китепти да биз бир нече жолу кайталап окуп, андан улам жаңы бир нерселерди табабыз. Ал эми биз адамдар өзүбүздүн ички дүйнөбүздө абдан өзгөрүлмөлүбүз. Албетте тааныбаган кишини сүйүп жана ага толугу менен ишенүүгө болбойт. Катылуу ар кандай сыр өзүнө тартат, бирок белгилүү бир чекке чейин. Жакын, сүйүктүү адамыңды күнүгө изилдеп билүү пайдалуу. Бешинчи мыйзам ченемдүүлүк. Түшүнүү жана кабыл алуу. Мисалы, дүкөндөгү сатуучу өзүнүн көңүлүнүн кандай экендигине карабастан сатып алуучулар менен сылык болушу керек. Үй бүлөдөгү мамиле бул бөлөк. Үй бүлөдө бет каптын, орусча айтканда масканын кереги жок. Үйдө адамга бет капсыз таза мамиле кылуу керек. Эгерде үй бүлөдөгү абал түшүнүүгө жайсыз болсо, анда адам бет кап кийүүгө мажбур болот. Үй бүлө эс ала турган жай болуш керек экендиги жалпыга жакшы белгилүү. Мындай жагдай чоңдорго да, балдарга да керек. Алтынчы мыйзам ченемдүүлүк. Эмоционалдык жетилүү жана жоопкерчилик сезими. Эмоционалдык жетилүү дегенди сүйүүнү керектөө катары эмес, жубайыңыздын сүйүүгө жөндөмдүүлүгүн түшүнүш керек. Эмоционалдык жактан жетиле элек адамдын алам дегени берем дегенден көбүрөөк болот. Алар өзүлөрүн жакшы сүйүлбөй, каралбай, эркелетилбей калгандай сезишет. Алар илгеркиден калган мына бул акылман сөздөрдү унутуп коюшкан. Алгандан көрө берген ыракат. Жоопкерчилик сезими үй бүлөдөгү жүрүш-туруштун формаларын ордуна коюу милдетин аткарат. Каалаганына же каалабаганына карабастан, жубайлардын көңүлүнө, эмоционалдык абалына карабастан бири-бирине камкордук кылуунун негизинде үй бүлөдөгү жүрүш-туруштун белгилүү бир чеги болуш керек. Эмоционалдык жетилүү да жана жоопкерчилик сезими да өзүнөн өзү пайда болбостугу жубайлардын эсинде болушу пайдалуу. Бул эки сапатты ар ким өзүндө тарбиялашы керек. Үй бүлөдөгү тартиптин мааниси мына ушунда. Мына ушул 6 мыйзам ченемдүүлүк жубайлар бири-бирине туура келген үй бүлөдө жубайлар бири-бирин кандай болсо ошондой кабыл алышат. Биринин жакшы жагын экинчиси баалап, ийгилигине кубанат. Алсыз жагын туура түшүнүп, ага чыдамкайлык менен мамиле кылат. Көп нерселерге кечиримдүүлүк кылышып, жубайлар бири-бирин башкача кылып жасай алышпайт, бирок сүйүүнүн негизинде кайсы бир жерин өзгөртүшү мүмкүн. Эң негизгиси жубайлар ар ким өзүнүн үстүнөн иштеши керек. Мындай сүйүү адамга канат бүтүрөт. Өз үй бүлөңөрдө ушундай сүйүүнү түзүүгө аракет кылгыла. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70.
Мен жана Дүйнө радио программасын угуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Ал эми азыр сиздерди руханий ой жүгүртүүлөргө чакырабыз. Келиңиздер, ыйык жазууну ачып, Алла оорусу менен ооруган 10 кишини Ыйса кантип айыктыргандыгы жөнүндө окуп көрөлү. Иерусалимге бара жаткан жолдо Ыйса бир айылга кирди. Ошол жерде ага пес оорулуу 10 адам жолугуп, алысыраак токтошуп, катуу үн менен «Ыйса, устат, бизге ырайым кыл» дешти. Аларды көрүп, Ыйса аларга «Баргыла, өзүңөрдү дин кызматчыларына көрсөткүлө» деди. Алар баратышканда жолдо өздөрүнүн коркунучтуу оорусунан тазаланып калышканын байкашты. Бес оорудан сакайган 10 кишинин бири гана Ыйсага кайтып келди жана анын бутуна жыгылып, ага рахмат айтып, Кудайды катуу даңктады. Бул адам самариялык эле. Башкалары болсо еврейлер болчу. Ыйса мынтип айтты: 10 киши эмес беле? Калган 9-у кайда? Бул жат уруу адамдан башкалары Кудайды даңктоого эмнеге кайра келбеди? Сакайган кишини Ыйса адам дегенинин себеби самариялыктар жана еврейлер ар башка эл эле. Алар динге ишенүүлөр боюнча да бөлүнүшөт. Андан кийин Ыйса ага кайрылып мынтип айтты: Тур, баргын, сени ишенимиң куткарды. Бул окуя Лукадан болгон ыйык Инжилде 17 бабында 11 ырдан 19 ырга чейин жазылган. Кымбаттуу биздин угуучуларыбыз, эгерде силерде суроолор пайда болсо же биз менен ой бөлүшкүңөр келсе, бул WhatsApp телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Жана жаңы маанилүү видеолорду өткөрүп жибербөө үчүн биздин каналга жазылыңыздар. Ден соолукта болгула. Кудайым силерге батасын берсин. Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.